туура. Башкы прокурорду тандаганга бир эки жумада убакыт кетти. Индира Егоровскаяны кетиргенде бир туура убакыт кетти. Ага толугу менен эмне бар? Бул башкы прокурорду тандоо укугу президентке берилген. Президент бир жумадан ашык тандады, карады, анан киргизди. Кеп өкмөт толотот. Өкмөт бир түндө тандалды. А бат келген өкмөт бат кетерин тарых көргөзүп койбоду. Чала өкмөт чала иштейт экен. Бала өкмөт балалык кылат экен, балапанды кылат экен. Эми чалдардын өкмөтү кандай иштеп көрөбүз, убакыт көргөзөт.